Sarkı namazga azandı taң atpay ele айтылат. Ал убакта капкараңгы болот. Көпчүлүк адамдар ошол азандан кийин эле сүннөттөрдө парзды окуп алышат. Булардын намазы кандай болот? Пайгамбар таң атканда намаз окула деп айткан го дейт. Ошо сенден көрө азанчы түзүгүрөөк билет. Азанчы кармаган календарчы андан дагы түзүгүрөөк билет. Календар чыгарганга печать басып берген андан дагы жакшыраак билет. Senin gözün oğruyt özü. Sen özü WhatsApp görgönsün, video görgönsün, uşak uqqansın, gözün seniki slabi olup kalgan. Oşoğa sen gözüngө işenbe, sen saatqa karap azan işene ber inşallah. Peygamber oşentip aytkan, oşonu bilet bardığı. Salamatçılık, bana assalamu aleykum dep salam aytыңыз bir tuğanım. Ha, men sizden Assalamu aleykum dep salam aytыңыз. Assalamu aleykum. Aleykümselam, kulağım sizde. Men sizden Ukraina geldim. Ertem meniki bagımdattı. Men jumuşuma bayanıştı. Saat 6:30 okuş gerek bolup kalatıp, anın eskine günüsü bolboybu. 6:30 okuş gerek bolup, hazır bizde vakit 6:45'te vakit kirет da bize. O ana siz 6:30 okup alsanız anda erте okup algan bolosuzдар, anda жакшы болбой калат. Ошондуктан сиз убагында окуганга аракет кылыңыз, анан такыр болбой калса анда каза окуп бересиз деген сөз да. Ооба. Убакыт парз, намазда убакыт парз, намазы шарттарынын бири. Ошондуктан ошенткениңиз жакшы болот, урматтуу бир тууганым. Namaz kalenderi degen var. Play Market'e girseniz internette Kırgızistan namaz vakitleri degen var. Andan sırtkarı meşitke gelseniz atayın kalender satılat. Birok men öyle adam sizde namazın kalenderi dili var. Yani namazın azandın vakti tak bilet ekes 6:40 dedip. Anan birok azan vakti bolgongo çeyin namaz okuğanga ötpöyt degen söz var. Namazın jumuşka jana başka işke байланыштуу kaza kılıp alçular köp kayrılууда. Namazды каза кылуунун кесепети жана маанилүүлүгү жөнүндө айтып өтсөңүз дейт. Негизи мыногу намаз маселе урматтуу бир туугандар, бул биздин жашообуздун өзөгү боло турган маселе да. Намазды ошол окуу үчүн жаралганбыз бул ааламга. Эгер чындап айта турган болсок, анткени Аллах Таала Кур'ани Каримде айтат: "Ва ма халактул инса вал джинна илля лиябудун." Мен инсаниятты жана жиндердин бардыгын Аллах Тааланын өзүнө ибадат кылуу үчүн жараттым дейт. İbadattın en başında ушул намаз турат, андан кийин адал жашоо, адал тамак жеш, адамдарга жардам берүү, орозо тутуу сыяктуу көптөгөн ибадаттар келет. Ошондуктан дүйнө үчүн акырет иш чоң келип калганда, акырет ишин кармансак, ошондо бактылуу болобуз. Анан эми намаз эртең деле окуп атабыз, күнүгө эле окуп атабыз, эми бүгүн муну бүтүрүп алайын деген менен жанагы жалкоон эртең бүтпөйт дегендей, жанагыдай шылтоо кылганды бүгүнү бүтпөйт. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, эмне жумушка же башка байланыштар кылып каза кылып албаш керек, намаз өз убагында окуганга аракет кылыш керек. Биз багымдат намазынын азаны саат 5:00-дө айтып жатабыз. Намаз убакыты 4:00-дө кирет болуш керек. Биз туура эмес айтып жатабызбы? Бардык эле айландагы мечиттер 4:30-5 арасында айтышат дейт. Ооба, ката айтып атасыңар, азанды туура саатында айтыш керек, анткени адамдар ошого жараша оозун бекитет. Ошон үчүн кыянат кыласың. Экинчиси күн бүркөк, мисалычы күн жок да. Эртең менен багымдат намазы 6-да вакытысы бүтсө, ошондо күн жок болсо бир 10-15 мүнөт өтүп кетсе каза болбойбу? Жок, саат менен окуйсуз бул убакта. Күн көрүнбөйт да бирок. Жок, күн көрүнбөсө да күн чыкмак да. Каза болот да? Ооба, өткөрсө болбойт, өткөрбөш керек. Багымдат намазында уктап калып, бирок күндүн чыкканына бир 15 мүнөт калганда туруп калсаң, анан дарыт алганга ошогул 10-15 мүнөт өтүп кетсе, же намаз окуп башталганда ичинде күн чыгып кетет деген шек бар болсо эмне кылыш керек? Чыгарып окуйбузбу жок? 15 мүнөт калса, сен бисмиллахир-рахманир-рахим дейсиң дагы даратын 4 эле парз аткарасың. Бетти бир жолу жуюп шашылып, башка бир жолу мас тартып, колду чыканат менен бир жолу жууп, бутту бир жолу жууп туруп, дароо 2 рекет парзга түшөсүң. Анан бүткөндөн зикирин чозулуп жата бересиң. Сүннөтүң дагы калат, дараттын сүннөттөрү дагы калат. Эгерде сүннөттөрү менен даратты кырааты менен келиштирем, анан мынтем, анан дубаларды айтам, ибадат исламиятта жанагы чок дубаларды. Жана созулуп келген сүннөт окуча күн чыгып кетсе, күнөөкөр болду. Неге? Парз окуганга мүмкүнчүлүк берилди, аткарбай койдуң деген сөз болот. Эмнеге намаз окуйбуз дейт? Жана намаздагы кыймылдардын мааниси эмнеде? Сажда, рүкү дейт. Урматтуу бир тууганым,
Namazın özünün filosofiyası var. Bunu musulmança söz emas, biroq mында dinge жаңы келип аткандарга ушинтип айтылат да, намаздын өзүнүн философиясы бар деп айтылат да. Кандайча? Адам намазда өзүнүн эң ыйык касиеттүү болгон жери маңдайын эң төмөн жерге коёт. Ошентип Кудайга кулчулук кылат. Кудайга кулчулук кылуу деген сөз ошол эң касиеттүү жерге коёт деген сөз да. Анан ошого болгон аракеттер түз турат, анан ийилет, анан барат. Ага чейин даарат алып даярданат деген сөз да. Намазда аракеттин бардыгы Кудайдын ошол кулчулуктун туу чокусуна жетүүгө болгон аракет. Даарат, ниет, жаза кийин, таза жай намаз бардыгы, анан кыям, анан кол байлап, анан Фатиха окуп башка бардыгы келип ошо саждага такалат, урматтуу бир тууганым. Эртең сени мисалы үчүн бир чоң адам чакырды, бир өлкөнү падыша чакырса, сен түнү менен жакшы уктайсың, эртең өзүң ишип калбайсың дейсиң. Чынбы? Эртең менен ичсиңок жебейсиң, ичиң жуунасың, кетинде баняга барып пилинг алган болушуң дагы мүмкүн. Кийимди кайра өттүп, жана шымын кыры жазылбаста ичин ачып алып туруп, кирсамынды кайра сүртүп кайра үттөсүң. Даярдан түфлүгүн кайра үфтөп үйлөп кайра сүртөсүң мынтип алып. Неге? Бардык максаттын бардыгы келип туруп, падышанын астына барганда маданияттуу барып, ошол иштеп бүтүргөнгө аракет да. Ошол сыяктуу намаздагы маселе, урматтуу бир тууганым, Кудайга болгон кулчулук, ошол сажда намаздын максаты. Ошого бара турган жол. Сажда бул Кудайга кулчулук кылуунун формасынын эң бир жогорку формасы деген сөз. Биз кембагалдарга жардам беребиз, Кудайга кулчулук кылып атабыз. Биз мешит Кудайга кулчулук кылып атабыз. Ибадат ичинде сажда ошол кулчулук кылуунун ичинен эң бир кулчулукту дана баяндап берген нерсе. Бул биздин түшүндүргүбүз келип айтып аткан нерсебиз колдон келгени. Чындыгында мусулмандарга жөн айтат, муну Кудай ушинтип буйруган деп айтабыз. Кудай ушинтип буйруган бизге. Ушинтип намаз оку деген, ушинтип намаз окуп атабыз биз деп айтабыз. Сабакка келе берсең, булар кетип кала берет. Булар дагы бир убакта менин суроолорум болчу, өзүм суроо ушинтип беребиз деп жүргөм. Боло берет. 4 рекеттик парыз намазда биринчи рекетте Нас сүрөсүн окуп, андан кийин экинчи рекетте Аср сүрөсүн окуса боло берет, бирок бир аз адепсиздик. Анткени Кур'ан-ы Каримде аяттарды, сүрөлөрдүн тартибин окуган адептүүлүк болот да. Нас сүрөсү Кур'анда эң акыркы сүрө болот да. Андан кийин кайра башынан Бакара башташ керек. Ошон үчүн же Бакаранын алгачкы аятын окуш, 5 аятын окуш керекпи дейт. Ансеңиз деле болот, урматтуу бир тууганым. Бирок сиз Нас сүрөсүн окуп койсоңуз, экинчиге деле Насты окуп койсоңуз, андан деле зыян тийбейт. Же Аср сүрө окуса ал деле жарай берет. Болгону адептүүлүк бабынан. Кур'андын тартиптерин сакташ келгенде адептүүлүк кылып аксакалды атабыз го. Аксакал биринчи анан мындай өстү. Ал адеп тартипте урматтуу, ошол сыяктуу сүрөлөрдүн дагы адептүүлүк тартиптери бар. وعن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم وزيد بن ثابت تسخرا فلما فرغا من سخورهما قام نبي الله صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة فصلى. قلنا لأنس كم كان بين فراغهما من سخورهما ودخولهما في الصلاة؟ فقال قدر ما يقرأ الرجل 50 آية. رواه البخاري. İmam Bukhari rivayet kılan hadiste Hazreti Katada aytat. Katada Hazreti Anas'tan. Hazreti Anas kim? Peygamberimizin hizmetçisi. Peygamberimizin hizmetçisi aytat. Günlerden bir günde Peygamberimizle birlikte Zeyd ibn Sabit sağırlık kılıştı. Sağırlık bilirsiniz, zordu. Sukur. Andan keyin sağırlık bütünden Peygamberimiz namazda turup namaz okuştu. Devam etti deydi. Peygamberin hizmetçisi bulara sağırlık verdi, kara oturan, böyle sağırlık işte. Peygamberine koşup, annem şöyle iş sağırlıktı. Annem şöyle katarette düşvardık deyip, Anas'tan Peygamberimiz benim Hazreti Zeyd ibn Sabit sağırlık içkenden keyin, namazga çeyin ki o aralık kançadır. Cepti devlet namaza tura kaldı, o içine durdu o. Hatta sağırlık benim bağımların ortasına vakit kança verir desek, 50, bir adam 50 ayet okuganca bu vakit verir. Bir adam 50 ayet okuganca bu vakit verir. 50 ayet kanca 3-4 bette ötüpedet. Kısa ayetler olsa 3-4 bette ötüpedet Kur'an-ı Kerim'de. 3 bette gidip 3 bet okuşsunlar. 15 minut, 10 minut geldi. 10 minutta bu olup kaldı. 6-5 minut köşeyim olur. Şimdi 3 bet 5 minut okuyoruz misal için. Sağırlık kadar ihtiyatlık gerek, bağımlıkta ihtiyatlık gerek. Biz yazılı atalım, 3-15 azam olur desek, 3-15 değil dozuna sağlıklı, 3-16 değil namaz oturmadak diye bir adamlar. Yok. Bir yaktan 5 minut bir yakar, bir yaktan 5 minut bir yakar. Böylece var.
ma la yatimul vacibu illa bihi fa huwa vacibun. Qaysi bir vacib, qaysi bir nersesi bitpese, oşo bitpegen vacib da ansız bitpegen nerseler vacib olur. Misal üçün, çaştı juğan vakitte, çaş çıkan yerge çeyin de aytabızlardı. Biroq juğanda çaş çıkan yerge çeyin tolup juğuş üçün, çaştın yerlerini koşup juğuş bizge milletli olur. O da çıkanda gün hakkında çeyin degende milimetre emes, gündük batkırıp atıp oğuna çıkanımız daha milletli olur. Sebebi tüm çeyin de atpay, tüm anıt bilsinde. Oşan için sağlığını anıt çeş üçün 5 minut yeterli bir yaktan kalıptır. Anam bakımda anıt giriş üçün 5 minut bir yaktan kalıptır degen söz olur da. 3-15'te 3-10 cep büt, 3-20'dan keyin namaz oku degen söz. Çındırımda kançalı kıyım olsa böyle tak bilal kalmamız var. Oşan için ehtiyatını alış gerek. Buna ustadın üstünde cüre dese, ustadın kırında cüsünde ne olur? Biroq naraka cılıkla çıkarmış bolğandan üstadın ne? Kırında ortasına cürüsün. Buna sutkalarını başık yer koysa olur, biroq düşüp çıkmalı bolğandan ortaya koymadı. Şol siyahlı ehtiyatlı kırmaş. Nasıl ondan bir yaka olğan, bir yaka koysa bu koyup olur. Tövürüp kalışımızda. Kebir adamlar ötele cenil misallarda aytıp, ötele prostoy misallarda koşuyoruz deyip de. Öte kıymetler gebirler düşünmüyorlar. Olur. Mesela teknolojiye oyunca daha bir kilobayt bölümler koşuyorsan var düşünmüyorlar aşkım Allah. Çünkü var düşünmemek lazım da ana kıyımdan o şöyle misal çalıştırıyoruz kıyımını var diyoruz misal. Şimdi biz Cöneköy ümmetiz. Cöneköy peygamber Cöneköy ümmetiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men kendemin kulmun kul da oturup ceyin degan tamaklar. Demek misallarda denlerinde prostoy. Buna kıyımlar kıyımını var diyoruz. Bana hiç karşılık yok.